Ой, бизнесмен, ишкер акелер, амансыздарбы? Бүгүн биз сиздерге тез кабардын бул чыгарылышында 95 миң долларга бааланып жаткан, бир аз кеми болгон дал ушул 3 сотук жер тилкесиндеги фундаменттүү, бизнеске ылайыктуу жер тилкесинин сатыла тургандыгын маалымдайбыз. Эгерде кимдир бирөө Ош шаарынын негизги көчөлөрүнө жакын жерден жер издеп жаткан болсо, издегениңиздер бизден табылды. Кошумча бул жагында жери дагы бар, каалагандай кылып пайдалансаңыздар болот, агайын туугандар. Эми жүрүңүздөр, бул жер кайсыл жерде, кантип барабыз десеңиздер, көчө тараптан келүү жолдорун бир катар тартып көрсөтөлү, андан кийин кененирээк маалыматтарды ушул жерден берүүнү улантабыз. Учурда мен баардыгыңыздар билген «Ош нуру» мейманканасына жакын жерде, Ленин көчөсүнүн боюнда турам. Жогорку тарапта Ош улуттук драма театры, стадион, мэрия бар. Болжолдоп келе бересиздер. Тактап айтканда, Ленин көчөсү 270/1 дарегинде жайгашкан ушул бизнес имараттын капталынан стадион тарапка, бокс машыгуу борборуна же «Дельфинге», бассейн бар эмес беле, подиум тарапка түшүп кетүүчү кыска жол бар. Келе жатасыздарбы, 60 метрдей жүрүп отурсаңыздар, сол тарапта бурчта ушул фундаментке көзүңүздөр түшөт. Бул кайсы бир бактылуу инсанга насип кылар экен? Бизнесмен, ишкер акелерибиз келе турган болсо, гүл төтөт го, чиркиндики гүл төтөт. Бул кыска көчө Супаналиев көчөсү экен, аны дагы сиздерге айтып өтөйүн. Бул жерде буюрса биринчи кабатында унаа токтотуучу жай, гараж кылсаңыздар болот. Фундамент негизи өтө бышык, сапаттуу болуп куюлган. Сонун 18-16 размериндеги российский бышык арматуралар төшөлгөн, токулган. Эми фундамент боюнча айта турган болсок, узун туурасы 18ге 11, бийиктиги 2,5дан 2,93 метрге чейин көтөрүлгөн, жердин уклонуна карап. Бул жакта кошумча жери бар. Бул жол менен мына элдер каттап атпайбы. Мындан түшүп бара турган болсоңуздар, бокс боюнча машыктыруу залы, андан кийин «Дельфин» бар, тез хостели бар. Мындан түз өтсөңүздөр, Масалиев көчөсүнө чыгып барасыздар. Мына ушул жерден тосуп аласыздар, агайын туугандар. Мына ушундай, урматтуулар, подвалга кирүүчү ход, достор, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Бул бир бөлмө, эки, үч, төрт, беш бөлмө экен да. Өзүңүздөрдүн табитиңиздерге жараша каалагандай бөлүп, жыргап жашаганча, бизнес имаратты акча таба турган, киреше кире турган булак катары иштетсеңиздер болот. Фундамент сапаттуу куюлган. Негизи мурунураак куюлганы менен бул фундамент азыркы жаңы куюлган фундаменттерден ашса ашат, бирок кем калбайт. Арматураларын көрүп турасыздар да, сапаттуу, ишеничтүү. Мындай жердин өзүн азыркы учурда шаардын өзүнөн табуу чындыгында кыйын. Документинде 2 сотик 70 метр квадрат, 2,7 деп коебуз, 3 сотикка жетпейт, бирок наркы тарабында бир аз жери бар, ошону кошумчалап 3 сотик кылып алсаңыздар болот. Сиздерге насип кылсын. Газ, канализация, бүт суу, светтери келген, борбордук жылуулук дагы өткөн, бирок ага туташтырса болбосо керек. Жердин баасын дагы сиздерге кайталап айтып өтөйүн: 95 миң доллар. Бир аз кеми бар, соодалашуу сөзсүз болот. Псо батирлергеби, даяр батирлергеби, автоунаа жерлерге, кыскасын айтканда, баардык варианттары бар. Андыктан чамдаңыздар, сиздерге насип кылсын. Ээсинин номери экран астында камтылган, өзүңүздөр чалып, байланышып, толук маалымат алсаңыздар болот.